Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Бүгүн биз Санжыра программасын улантабыз. Бүгүн биздин студияга келип отурган конокду тааныштырып коелу. Белгилүү манас изилдөөчү Темирбек Токтогазиев, муну кыргыз эли, жеке эле биз эмес, кыргыз эли дагы абдан жакшы билет. Бүгүн ушу Темирбек экөөбүз кыргыздын урууларынын таралышы жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Анын ичинен Доломбийдин Куулунун кушчу уруусун талкуулайбыз. Эмесе Темирбек, кош келипсиз биздин программага. Ушул сиз кушчу уруусунун бир аз талкуулап чыгышын, анын келишин, аталышын баштап бир элге кызыктуураак бир айтып берсеңиз. Жакшы болот. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бул Санжыра деген өзү кыргыздын ооз-эки тарыхы, мындайча айтканда. Тилекке каршы ошол кагаз бетинде же болбосо теринин бетинде жазылган санжыралар сакталбай калган. Бирок биздин маалыматыбыз бар, ошол териде жазылып, байыркы замандардан бери Бакабут деген жазуу менен жазылган санжыра бар экен. Анан бул санжыралар ошол орто кылымдардан берки 600, биздин доордун 630 жылынан берки санжыра бар экен. Ал момундай Кытай жергесинде Төлөк Төрахан деген аксакалдын Кыргыз эл санжырасы деген китебинде жарык көрдү да. Анан уруулар жөнүндө айта турган болсок, бул биздин уруулардын ичинде байыркы уруулар бар. Анан кийинки уруулар бар да. Бүгүнкү санжыра, бүгүнкү күндөгү биздин элибизге жеткен көптөгөн санжыра китептер бар. Алсак Сапарбек Закиров агайдын китеби, Сабырат Токуровдун китеби, Жапар Кенчиевдин китеби, Үсөйүн Ажынын китеби, Үмөт Молдонун санжырасы, Балык Ооздун санжырасы деген санжыралар бар. Бул санжыралардын негизинен мына Чыңгыз хандын жапырыгынан берки мезгилде камтыганда. Негизинен адигене Тагай Наалы эжеден деп туруп, бери жактагы 15-16 кылымдан берки гана санжыра сакталып келет да, таратылып келет. Ал эми андан мурдагы санжыра тилекке каршы жоголуп, жок болгондуктан айтылбай келет. Бул санжыралардын арасында санжырачылардан бул Балык Ооздун санжырасы, анан Тоголок Молдонун санжырасы деген санжыраларда кичине нар жактагы айтылат да. Анан бул кушчу уруусуна келе турган болсок, бул кыргыздын сол канатынан Куулдан тарайт деп айтып келебиз. Ошол эле мезгилде бул кушчулар тууралуу бул байыркы эл экендиги, байыркы уруу экендиги дагы ушу байыркы жазма маалыматтар да бар. Мисалы үчүн 10-кылымда жашаган ирандык аалым, баягы саякатчы Итефери деген адамдын жазмасында бул Орто Азияга келгенде, Орто Азияда азык, анан кушчу деген уруулар, элдер жашайт экен деп жазып кеткен да. Бул 10-кылымда жазылган. Ал эми андан мурунку баягы жазмаларды карап көрө турган болсок, момундай Ханзу жазмаларындагы кыргыздар деген китеп бар. Бул китеп 2004-жылы Шинжан эл баспасынан жарык көргөн. Бул Сыматяндан берки Кытайдын биздин доорго чейинки 210-жылдан бери карай, ошол 1919-жылга чейинки период 24 хандыктын, Кытайдын 24 хандыгынын убагындагы императорлордун буйругу менен жазылган тарыхтын ичинен кыргыздар тууралуу маалыматтарды иргеп алып, анан чоң автордук коллектив, ушу кытайлык биздин бир боор кыргыздарыбыз Ханзу илимпоздору менен биргеликте мына ушул китепти жазып чыккан. Ушунун ичинде дагы ошол кыргыздын айрым бир чоң уруулары тууралуу маалыматтар бар. Ошонун ичинде кушчу тууралуу дагы маалымат бар да. Ал эми
тарыхчы, европалык тарыхчы Арнольд Тойнби деген бул тарыхтагы мындай орчундуу мамлекет түзгөн элдерди өзүнчө квалификация кылганда, классификациялап, анан 22 империяны бөлгөн. Анан ошолордун ичинде Кушан империясы деген империя бар да. Анан ал айтып атат, Кушан империясын бул биздин доорго чейинки 2000 жыл мурда дейт да. Эгер бүгүнкү күндөн ала турган болсок 4000 жылдан мурда болуп атат. Кушан империясын ошо үйетчилердин 5 уруусу биригип туруп анан ушундай империя түзүлгөн деген нерсени айтып атат да. Ал эми үйетчи дегенди бул каяктан алды десе, Кытайлар ошо кушчу дегенди үйетчи деп жазып койгон да. Анан Кушан деген бар. Анан ушул жагынан алганда бул Тойнбиде дагы, могул Кытайдын жазмаларында дагы империяны, Египеттин империясын түзгөн фараондору үйетчилер болгон деген маалыматтар кезигет да. Анан бул кандайча үйетчи болду? Эгер үйетчибиз кушчу болсо, анда императорлор кушчубу деген ой келди да. Анан ошол Египеттин фараондорунун эмелеринин сүрөттөрү ого эле көп, бүгүнкү күнгө чейин сакталган сүрөттөр бар. Анан карап көрсөм, момундай императордун башына момундай эмени кийип алган куштун сүрөтүн. Анан ойлойм да, ушул байыркы кушчу болсо керек депчи. Анан ошондой эле мынакей бул дагы император отурат, мынакей башына куштун кебин кийип алган император. Мына бул жерде дагы куш үстүндө куштун эмеси келип атат. А бул жерде таптакыр эле куш болуп канатын эметип алганда, анан ушуларды ойлойм, булар өзүнүн ушул кушчу экендигин баягы увековечтетип, мындайча айтканда, орусча айтканда, кыргызча айтканда түбөлүктүүгө калтырыш үчүн ушундай бир ыкмалар менен өзүнүн кайсыл урууга таандык экендигин белгилесе керек да. Бирок эми бул менин оюм. А бирок буларды ошол именно кушчу болгон, анан кийин куштун ичинен кагачтуу болгон же болбосо жаман кыз болгон деп айтыш туура эмес болуп калат. А бирок кушчу эли бул байыркы эл экендиги тастыкталып атат да. Анан экинчи жагынан алганда, бул биз жана 15-кылымдан 16-кылымдан берки эле санжырабыз деп атпайбызбы? 1460-1470. Ошол да 15-кылымдан бери. Анан мындай алганда биздин тиги ата бабаларыбыз байыркы замандардан эле баягы 7 ата өткөндөн кийин атанын 7-чи атанын атын кое берген да. Азыр мындай карасаңыз 2 ата өткөндөр деле коюлуп калып атат да. Анан орустарда жанагы Иван Иванович Иванов дегендей эле атасы да, баласы да, небереси да Иван болуп атпайбы? Ал эми бизде кыргыздарда бул катуу кармалган да. 7 ата жанагы кыргыз санжыраны эмне үчүн жазган, эмне үчүн ошол санжыраны сактап куйма балдарынын кулагына куюп эметкен, бул генофондду таза кармаш үчүн. Себеби 7 ата өтмөйүнчө кыз алып кыз беришкен эмес. Бул муну Алтай жактагы биздин боорлорубуз бар, кыргыздар. Булар азыр алтайцы, анан шорцы деп ошондой ар кайсы башка улуттар болуп кетти да, хакас болуп кетти. Анан буларда болсо уруудан кыз албайт да. Ошол өзүнүн уруусунан албайт. Себеби генофондду сактоо. Буларда дагы, бизде дагы ушул нерсе өтө катуу кармалып келген. Анан жанагы көпчүлүк учурда бир адамдын аты тигил урууда да бар, бул урууда да бар. Анан баягы урук башчысы болгондон кийин баланча атанын балдарыбыз дейт. Анан ушул жерде бизде чаташуулар көп болуп кетет да. Ал эми бүгүнкү күндөгү мына мен өзүмдүн санжырамды алып карасам, мен 22 атама чейин, 21 атамды өзүм менен 22 болуп атат да. Ошол кыргыздын байыркы Долон бийге чейин, Долон атабызга чейин 21 ата болуп атат да. Анан бирок ошол Долондон бери келгенде кушчу атабызга чейин 15 ата болуп атат. Анан ушул себеби мындай экен да, ар бир адам, биз баягы Советтер Союзунда өскөндө санжыра менен деле ишибиз жок эле, баягы бир класста 30 бала окусак кимибиздин кайсы уруудан экенибизди деле билбей эле аралашып эле биз баягы коммунизмдин куруучуларыбыз деп эле жашап келгенбиз да.
бирок мунугу союз тарагандан кийин өзгөчө эгемендүүлүк алып мамлекет боло баштагандан кийин ой биздин тегибиз кайсы, уруубуз кайсы деп анан ушуга изилдене баштайт экен да адам. Анан улам жашы өткөн сайын изилденип эме кылат экен. Анан ошондо көрсө биздин аталарыбыз деле өзүнүн санжырасын баягы сактап, ооз эки болсо дагы сактап, же бир тетрадтарга жазып келишкен да. Анан ушул жагынан алганда бизде Кудайга шүгүр десек болот да. Мына 19-кылымда балык ооз атабыз санжыра кылып жазып ыр менен эме кылып кумар уулу да, балык кумар уулу. Анан өзү оозу балыктыкындай болгондон балык ооз деп бул киши өзү чоң манасчы болгон. Кийин таластан Байтик баатыр баягы манас айттырып алып келип өзүнө жигит кылып айттырып жүргөн да. Анан бул балык атабыз бул Байтиктин мүрзөсүнүн жанында балык атанын дагы мүрзөсү бар да. Анан кечип кой. Ушул жерден да бир эмеге кете турган нерсе, бул балык ооз Ажыбек Таткановдун жүрбөдүбү? Жүргөндө Ажыбек Таткага Кокондон баягы бас ал деп коебуз го. Даны чогулткан киши келбедиби? Келгенде бизде тарыхыбыз бар, Манас деген баатырыбыз бар, аты атабыз Манас деп ушунда балык ооз кумар уулун чакырткан экен. Балык ооз кумар уулун чакыртып, анан баягы Манасты айтканда ал Оторкан, Орозкандан баштап айтып жүрдү. Анан ошондон өзбекче айткан экен. Экинчи сен Оторкан, Орозкан айтпай жүргүндө, айтпай жүргүн, сен Манастан баштап айткан. Бул шаманизм болчу. Тиги Манастан баштап мусулманча ошондон айтасың деп айттырбай койгон дейт. Эми идеология ар кайсы мезгилдеги идеология ар кандай болгондо, мына бүгүнкү күндө деле мына биз 21-кылымда жашап атабыз, Бизде молдокелерибиз Ирандан бүтүп келгендер бар, Пакистандан бүтүп келгендер бар, Египеттен бүтүп келгендер бар, Сирияда окуп келгендер бар, Саудияда окуп келгендер бар. Ар бири өзүнүн мектеби бар да, школасы бар. Анан карасаң тигиники туура эмес, мунуку туура эмес деп анан Манасты такыр эле айтпагыла, бул туура эмес деген дагы молдокелер бар да. Анан ошол мезгилде дагы Кокондун вассалдары деле ошондой эле болушкан. Анан баягы бизде Сагынбай Манаска исламды аябай эле исламдаштырып салган деп дагы айтышат да. Бирок мындай караганда Сагынбай болгону 3 кыш бул күндүр түндүр окуган эмес, бул медресени бүткөн эмес, бир молдолордон айылга келип калган молдолордон эле сабак алган да. Анан кат тааныганды үйрөнгөн. Анан ар кандай китептерди, балким диний китептерди да окуса керек, ошондо эле таасири болушу мүмкүн да. Бирок Сагынбайда антейли десек, коммунисттик партиянын доорунда жашаган Саякбайда деле диний мотивтер толтура да. Башка манасчыларда деле бар. Албетте кыргыз жергесине ислам дини алгач 751-жылы жана таластагы айкаштан кийин келген. 751-жылы мен атайын изилдеп көрдүм. Бул эмне болгон, кандай болгон деп. Талас жергесинде арабтар менен кытайлар 2 жолу согушуптур. Бири биздин доордун 36-жылы, экинчиси 751-жылы. Анан бул Кытайдын жазмаларында жазылып атат да. Ташкендин ханы дейт, Ташкендин ханын Кытайдын губернатору жарадар кылып өлгөндөн кийин анын баласы Бухаранын эмирине барып, анан ошол жерде ислам динин таратып жүргөн арабтарды жардамга чакырып дейт. Анан Балкаш боюндагы карлуктарды жардамга чакырып, анан таласка келип туруп, таластан кытайларды кубалап чыккан деген жазуу бар экен. Анан бул жагынан алганда, бул жанагы Ташкендин ханынын деп аткан бул Манас атабыз болуп атат да ханы, баласы Семетей болуп атат. Ошо 751-жылы Семетей атабыз 27 жашта экен да. Анан ушундай нерселер бар. Эми биз санжырага келели. Кушту жөнүндө айталы. Эми Долон, мен өзүмдүн санжырамды айтып берейин. Долон бийден Домбул көбөш деп айтылат. Бул жерде көбөш ылдыйраак түшүп кеткен. Менин баягы тактоом бул негизинен менин чоң атам Токтогазы молдонун санжырасына багытталып
ошого таянып айтып атам. Анан домбулдан агуул куул. Анан куулдан жайыл кандабас, анан кийин кулунчак. Жайылдан каратал каранай. Эми караталдан биздин бутак кетет, каранайдан Кытай саруу кетет. Анан караталдан токтоболку төмөн, анан мундуз, томон деп айтып жүрүшөт. Анан токтоболкудан кушчу. Анан кушчудан кара теңеш, төбөй, күнчөй, кагасты, чырымтал, көөнү жаман, анан кунук деп 7 бала кетет. Анан кара теңештен меңдуулат, жоош жетиген. Анан жооштон карала кардык. Караладан тыным сейит, алым сейит, төрө сейит деп кетип атат. Ал эми кардыктан болот, болоттон үч куртка, үч курткадан Кудайберди, Жантай, Бекитай, Кара Кужур, Боочу, Кожомжар, Темиркул. 7 уул. Ушу Жантай жөнүндө дагы. Анан Жантайдан Каймазар, Каймазардан Кенже, Түлөберди, Токто Күчүк, Таба, Чекир, Майтык, Шүкүр. Кенжеден Итим, Козубек. Анан Козубек жана Кангелдин атасы. Ооба. Анан Итимден Адылбек, Жамангыз, Акбото, Бүргө, Элчибек, Келдибек, Олжочу, Элдибай, Байгиши деген 9 уул да. Эми ушул жерде айта кете турган нерсе, Итим атабыздын, Итим бийдин 3 аялы болгон. Биринчи аялы Сулпиян деген энебиз, мындан 5 уул болгон да. Анан булар бүгүнкү күндө Жаман Сарт деп да жүрөт. Анан кийин баягы Сулпиянбыз деп да жүрөт да. Энесинин атынан дагы Сулпиянбыз деп жүрөт. Бирок бизде ошо туугандардын арасында баягы апанын балдары, эненин балдары деп элибизде айтат да. Анан бул Итимдин Жамангыз деген уулунан Бешкемпир, Беки, Ажыбек, Атантай, Бердалы, Мамыт, Бочо деген балдары болгон. Анан Бочодон Касым, Турсун, Арстанбек, Жүсүпбек. Жүсүпбектен Токтогазы. Токтогазыдан Шүкүрбек, Кемелбек деп Шүкүрбек менин атам да. Мына ошондо Долон бийге чейин биздин уруубузду Жамангыз уругу деп коет. Негизи Каймазар деп коебуз. Анан кушчу, бирок биздин ураныбыз Каратал. Каратал, ураныбыз Каратал. Анан ушундай алганда ошол Долон бийге чейин менден 22 ата болуп атат да. Бир аталыкты канчадан алып ошондо? Бир аталыкты 30 жаш деп, жалпы ошол 30 жаш деп алынат да. Бирок мындай алганда кээ бир учурларда баягы 50 жашында көргөн балдар бар, кээ бир жашында 18 жашында эле көргөн бар, бирок орто эсеп менен ошол 30 жашта алган туура эле болуш керек. Бул жерден кушчу деп атпайсызбы? Ошо кушчу жөнүндө эмне кушчу деп эмне үчүн аталып калган? Ошого да элге бир баян берип койсоң. Кушчу деп аталган бир эки варианттары бар. Буну мындай да, могу Кытай жергесинде Кызыл сууда Кара жүл, анан кийин Ак чый, Кара чый деген жерде кушчулар бар, булар өздөрүн кутчу дейт. Кут кармаган эл дегенде кутчу деп айтылат да. Анан куш кармаган эл деп дагы бул ушундай эки эмеде айтылып келет. Ал эми менин туугандарым Таласта, мына Кара суу деген айылдан болом мен. Аксай, Кара суу, Үчемчек, Арал, Коммунизм, Көпүрө базар деген айылдарда, Акжар деген айылдарда ошол биздин туугандар, ошол кушчулар, Итим бийдин балдары турат да. Анан мен негизинен ушул бүгүн Итим бий атабыз жөнүндө, Бүргө атабыз жөнүндө, анан өзүмдүн чоң атам Жүсүпбек Токтогазылар жөнүндө айтып берейин деп ойлогом да. Итим бий деп аталып калганы бул атабыз Кенженин уулу. Анан могу калмактардын жапырыгы деп 1600 жылдары 1635-тен 1748 жылга чейин калмактар 58 жылга чейин калмактар аябай баягы эзип келген да. Анан
бул калмактын булар өздөрү жаңгар мамлекети деп, жаңгар империясы деп түзүп, анан кийин көп 60 миң аскер менен келип туруп, анан карап жөн жаткан элди аябай базып, анан малын талап алып, анан албан төлөй турган кылып, аябай эзген да. Анан ошондо ушул калмак жуңгарларга каршы кыргыздын мыкты азаматтары чыккан, буларды эр деп, анан баатыр деп айткан да. Мисалы үчүн Эр Солтоной деп чыккан, бул мурда баягы кушчу деп жүрчүбүз. Анан кийин 2009 жылдары Дастан Исламовичтер биз жетигенбиз деп, жетиген өзүнчө уруу деп, анан булар бөлүнүп кетти да. Анан эришимде ошол мезгилдерде чыккан баатырлардан мына Сарулардан Бердике баатыр деп, Бердике баатырдын жакында эле ошол бир чоң конференция өттү, Бердике баатырга арналган. Ал эми кошчулардан Итим бий, анан Майтык деген бийлер болгон. Анан ал эми Сарбагыш Солтолордон дагы баягы мыктылар, саяктардан чыккан мыктылар болгон. Атаке баатыр деген, Темир Болот дегендер чыккан, Эсенгулдун аталары да болот. Анан ушул баатырлар өздөрүнүн чакан колу менен баягы көптөгөн жылдар бою ошо калмак кытайлар менен согушуп эме келген. Анан Итим баатырдын ушул кандайча баатыр аталып калгандыгы жөнүндө айтып берейин. Бул Санжырада айтылат. Кубат бий, Кубат хан, Кубат атабыз бул 1707 жылы Таластын Калба деген жеринде Жаңгушчу деген уруудан чыккан баатыр болгон. Кубат бий, Кубат хан деп да айтылат. Бул Кашкарды, Анжиян, Наманган, Фергана, тиги Лейлек, Баткенге чейин бийлеп, ошол жактан баягы салык алып, төлөм алып, бюджеттин ошол жактан чогулткан адам болгон. Бахадур хан деп коет экен. Негизи Бахадур деген баатыр деген сөз да. Бахадур хан. Анан бул негизи ошо Кытай менен, Син менен баягы чек араны кармап турган адам болгон да. Чекти кармап, душмандарды өткүзбөй турган. Анан ушул баягы жуңгарлар менен алгачкы согуштарда булар жекеме-жекеге ким чыгат деп, анан баягы калмактардын мыктылары чыгат да. Жекеме-жеке деп. Анан жекеме-жеке дегенди жекпе-жек деп эч ким көрбөптүр да чыгып. Анан Кубат бий атабыз келип, Итим сен кандайсың дейт экен да. Анан кандайсың дегенде атынан ыргып түшүп эле, анан баягы атынын басмайлын тартып, куюшканын, көмөлдүрүгүн оңдоп, анан баягы найзасын, чопкут эмелерин, тиги чокморун, кылычын баарын камданып атка минип эле баягы чыгат экен ортого. Анан чыгарын чыгып караса эле дөбү да, тиги калмактын эмеси дөбү экен. Анан бирок намыс деп чыкты да. Чыккандан кийин баягы найзаны эрдин кашына, найзанын аркасын илип алып, анан төшүнө эме кылып келет экен. Анан ошондо экөөнүн тең найзасы экөөнүн төшүнө тиет да. Найзалар сынат, баягы төшүндө эмелери болгон да, бронялары болгон, чопкут бронялары. Анан найзалар сынгандан кийин анан кылыч ташат да. Анан кылыч ташып эметип отуруп, бир маалда караса баягы чоң кишинин шайы болуп калыптыр да. Бир маалда эле кылычы колунан ыргып кетти. Ыргып кеткенден кийин тигил аттан түшө калыптыр да. Анан бер жактагылар кыйкырат дейт, башын кыячап эле, башын кыячап десе. Анан Итим атабыз болбой эле аттан түшүп алыптыр да. Анан күрөшүп отуруп, анан кийин бир топ убакытка чейин күрөшүп, анан баягы бир маалда колтугун алганда көтөрө турган болуптур да. Анан көтөрүп туруп, башын ылдый карап урганда, анан мойну кырс деп сынган экен да. Анан ошондон кийин анан биргө Итим баатыр деп аталып калган. Итим атабыз ошондон баштап анан кийин бул ошол жуңгарлар менен болгон согушта бирден бир баягы кол башчылардын, жол башчы, аскер башчылардын бири болуп, анан Итим бий деп, Итим баатыр деп аталып калганы ошондой да. Ал эми Эр Солтоной дагы бул ошол согуштарда бул жанагы
Абдырайымов деген бир летчик аксакал бар эле. Бул атайын Эр Солтоной деп өзүнчө бир чоң бир дастан кылып жазган. Мунун кол жазмасын мен окудум эле. Кийин эпос кылып чыгарганда кенже эпостордун арасында Эр Солтоной деген эпос бар. Мунун 3/1 эле алып туруп чыгарыптыр да. Анан ошол жерде эпосто баягы миңдеген душмандын арасына бөрү киргендей кирип кырган эмесин сүрөттөйт Эр Солтонойдунчу. Анан бул биздин баягы акын аксакалдарыбыз, санжырачыларыбыз бул көбүртүп жабыртып эле жаза берет го деп ойлочумун да. А бирок могу китепти окуп атканда мына Ханзу жазмаларындагы кыргыздар деген Кытайдын жазмакерлери жазып атат да. Бул кыргыздардын баатырлары койго бөрү тийгендей тийди депчи. Анан ойлоп койдум да, бул чынында эле мунун бир нар жагында чындык бар окшойт депчи. Анан муногу Табаринин тарыхы деген тарых бар. Бул араб жазуучусу. Анан мында дагы ошол 7-кылымда араптын генералы Кутайби деген кол башчысы келип анан Сулуханга жолугат да, кыргыздын ханы Сулуханга жолугат. Анан баягы динге үгүт кылат да. Анан ошондо алгач жолукканын Табари жазып атат. Арабтардын аскерлери 11 000 аскер менен Самаркандты көчсөй кетип атабыз дейт да. Самаркандта араптардын эмеси вассалда отурган экен да, бийликте. Анан ортодо түрктөр дейт да, кыргыздар, түрктөр. Анан булар менен кандай өтөбүз, эмне кылабыз, согушабызбы, кандай кылабыз деп кыжаалат болуп келатканбыз дейт да. Анан бир маалда кыргыздардын ажосу чыкты дейт. Бир 60-та 50-60 эле киши менен дейт да. Анан ак желек көтөрүп алыптыр дейт. Анан атпагыла дегенче болбой эле биздин аскерлердин бирөө аты ийип, желек көтөргөн жигит кулап калды дейт да. Анан эмне болгонун билбей калдык дейт. Бир пастын ортосунда эле баягы чаң тополоң эле ыскып калды дейт. Анан карасак, терде деле өлүп жатат, берде деле өлүп жатат деп жазып атат да, көп аскер чыгым болуп кетти дейт. Анан антип баягы өзүбүзгө келдик дейт. Бир маалда карасак, кайра ак желек көтөрүп чыкты дейт алдыбыздан. Анан ой токтогула, атпагыла деп анан баарына айтып, анан баягы элчини жибердик дейт. Анан бизди өткөзүп жибергиле деп. Өткөзбөсөк эмне кыласың деп сүйлөшөт да. Анан силерге катын балаңар керекпи дептир. Анан карасак дейт, булар баягы илгерки заманда аялдары менен, балдары менен ошо эле согуштарга барып эле анан баягы тыловой эмесинде тамак ашын жасап эметип жүрчүкен да. Анан карасак аялдарыбыз менен балдарыбыз жок дейт да. Колго түшүрүп кетиптир дейт. Анан бизге жол ачып бергиле, биз өтүп кетели деп атат дейт да. Анан баягы бул араптар өздөрү пленге түшкөндөрдү аябай эзип жиберишкен да. Ошондойго деп ойлогонбуз дейт да. Анан катын балдарыбызды алып келип алдыга койду дейт. Анан жол ачып бердик дейт, өтүп кетишти дейт да. Анан карасак тигилерден жанагы тууду кармаган биринчи атып койбоду беле. Андан башкасынын баары эле соо дейт. А биздин далайыбызды жайлап кетишиптир дейт. Көрсө, жана ит уруш деген урушту кылчу экен да, тийип качып. Анан ушундай нерсени жазып атат да. Анан бул Табари бул 7-8 кылымдагы окуяны жазган араб жазмасында, Кытайдын жазмасында, анан өзүбүздүн кыргыздын жана санжырачы акындын чыгармасында дагы ошол бир эле окуяны мындай салыштырып көрүп, анан мында бир мындай эме бар болуш керек деп калдым да. Себеби мына 2010-жылы бизде революция болбодубу? Анан аянттай болгондо Бакиевдин сүйлөгөнү бүт дүйнөгө кетпедиби? Ой, аларды атып атса колунда куралы жок. Тиги куралчандарды көздөй чуркап атат. Булар кандай эмелер деген нерсени берди да. Анан комментарий берип, ичип алган, наркотик тартып алган, антип алган, мынтип алган деген дагы комментарийлерди берип атты. Бирок ошол жигиттердин көкүрөгүндөгү баягы эрдиги, жүрөгүндөгү жалы бар жигиттер экен деп калдым да. Ошол куралы жок, кура атып аткан жака барып ак үйдү алган жигиттер дагы ошол биздин ата бабалардын урпактары, кыргыздын балдары деп билдим. Анан себеби кыргыз баласындагы эрдик, баатырдык, тайманбастык, эч нерседен коркпоштук, эр жүрөктүүлүк бул кыргыздын
бирден бир касиети бул билинбей жүрө берген менен жанагындай чече турган мезгил келгенде адамдын тагдыры чечиле турган, элдин тагдыры, журттун тагдыры чечиле турган мезгилде ойгоно турган кыргыздын жакшы касиети экен деп ойлодум. Ал эми Темирбек, бул кеширип кой, сөзүңөр алчы. Жана айтып атпайсыңбы, Итим, Эсенгул, Атаке, Жайыл ошол кезекте согушкан. Жанагы Тума би, Саруу булар өтө кезегинде чоң рол ойношкон. Эми ошол Итим бийдин баласы Бүргө Баатыр канчалык деңгээлде теги кыргыз элине кошкон салымы канча? Ошого да токтолуп эми Бүргө Баатырдын салымы кыргыз тарыхында бул ополтоодой эле десем болот. Себеби өзү баягы Каранын ханы Гамбүргө деп айтылат. Бул Бүргө Баатыр деп аталып калганы бул 13-14 жашында баягы жылкы кайтарып жүрсө черикчи бий, саяктардын черикчи бийинин жигиттери менен казакка жылкы тийебиз деп барып анан жылкысын тийгенде казактын эмелери билип калып анан артынан бир топ кол менен кубалаганда анан жылкыларын таштай качкан экен да. Таштай качып анан кийин баягы бери ашат, ашып анан жанагы могу мерке өзү негизи кушчулардын жери эсептелген. Бүргө атабыздын сөөгү дагы ошо меркеде жатат бүгүнкү күндө. Анан ушул жылкы кайтарып жүргөн балага келип тигилер бир 10 чакты жигит экен. Анан бир тамаша кылалы деп анан Насыбай барбы дейт. Анан бар деп анан чакчасын берсе, Насыбайын баягы улам бирине берип отуруп анан чакча бошоп калат да. Анан бирөө чөнтөгүнө салып коюптур да. Ой, анан байкелер чакчамды бергиле десе, бербесек не кыласың ана мына деп анан жалгыз баланы эмне кылабыз, бир жылкысы мындай эле айдап кетели деп эметишкен экен. Анан баягы Бүргө атабыз ушу нарак барып бир жерде төөнүн кар жилиги жатканын, жото жилиги жатканын көрүптүр да. Анан барып баягы жото жиликти эңип алып келип, анан ай байке бербейсиңби дейт. Анан эле бербейм деп анан уже тигилер баягы конфликт өтө баштаганда анан тизеге чааптыр да. Анан улам бирөөнө барып тизесине чаап отуруп туруп, баягы 12-13 жигитти баарын аттан түшүрүп, колу буттарын байлап, анан алып келген да. Аттарын эме кылып. Анан баягы Итим бий эми бул өзүбүздүн эле адамдар болгондон кийин өзүбүздүн эле анан баягы кой союп, баягыларды коноктоп эме кылып анан билет да эмнеге келген. Бирок ошондо бир айтылат, бир-эки бар версия болуп айтылып жүрөт ушул окуя. Анан баягы бир аксакалы бар экен, баягы баарынан озун сүйлөп аткан аксакалы бар экен. Анан ошого Шайбек билатында ошол аксакалга айтат экен, сиз анда касам ичип туруп ант бериңиз, анан кой берейин дейт экен да. Анан болгон ишти болгондой айтып барасыз бийге, черикчи бийге депчи. Анан макул деп анан касам ичкен экен да. Анан баягы коноктоп антип анан баягылардын аттарын берип анан кетирип ийет да. Анан кургол барышат да. Кургол барат, анан эмне десе, ушинтип казакка бардык, анан тигинтик согуштук, антип мынтип анан бул жакта айтпай коюшат да. Анан Бүргө Баатыр 2 жылдан кийин баягы саяктарга барат экен. Анан барганда анан Бүргөнү баягы ошо жолдон келатканда ошол тоноп алды, антип мынтип деп айтышкан го. Анан черикчи бийдин ачуусу келип, Садыр бийдин ачуусу келип эметкенде анан кийин баягы баланча деген киши кайда дейт экен да. Ошо жигиттердин башчысы эле деп. Бүргө дегениң кимге дейт? Анан чакыргыла дейт, анан баягы келип анан болгондой айтып берет да. Анан ушундай бир тарыхый эмелер бар. Бирок Бүргөнүн негизги дагы бир окуясы бул Солто менен Сарбагычтын чабышы. Бул 1823-жылы болгон. Бул чабышта Солто Сарбагыч бир туугандардын арасында, эки бир туугандын ортосунда деле
таарыныш болуп, анан бири башка жака кетип калып, башка элдердин Таштанбектин окуялар көп эле да. Айтамга атка койдуруп албады беле? Ошондон уруш чыкты да. Сарбагыш. Сарбагыш менен Солтоонун урушу ошол 1823-жылы болгон экен, жазында. Анан согушабыз деп Солтоодон 10.000 жигит, Сарбагыштан 10.000 жигит, баягы айыр алганы айры, найза алганы найза, кылыч алганы чалгы алганы болуп, жарактанып согушабыз деп турат экен да. Анан ошондо бүргөнү ошо Солтоону чапканы жатабыз деп Ниязбек, Ормондун атасы Ниязбек кат жиберет экен. Келип бизге кошулсун деп. Бүргөгө. Бүргөгө Жаңгараштын атасы Накай, Канай. Эшкожо тиги Канай экен. Канай кат жазып, Сарбагышты чапканы жатабыз, аскер жыйнап бизге келип кошулсун деп кат жиберет экен. Анан экөө менен тең мамилеси жакшы экен да. Солтоонун төбөлдөрү менен де, Сарбагыштын төбөлдөрү менен де. Анан бирок 500 жигит алып, анан могу эменин ысык атанын үстүндө ашуудан ашып келет экен. Анан келсе кылкылдаган эл дейт. Биягы Солтоо, тиягы Сарбагыш болуп турган экен. Анан баягы Ормон менен Жаңгарачка келип, эми бир эле элбиз, бир тууган элбиз. Урушпай эле жарашпайсыңарбы десе, жок урушабыз дейт экен. Анда чечен жарыш кылгыла алды менен. Анан чечен жарышта эгер жеңсе, балким кимдин чечени жеңсе ошонуку болсун деп айтат экен да. Анан эменин Сарбагыштын Каражаак Калыгул деген чечени 25 жаштагы жигит экен. Тилинен чаң чыккан чечен болгон экен да. Анан Солтоодон кайсы кимди чыгарабыз деп, тиги чеченди, бу чеченди деп, эми кыргыздын ичинде сөзмөр адамдар көп да. Анан бирин да жаратышпайт экен да. Анан ошондо бирөө айтат экен, кой келди чеченди салбайлыбы деп. Анан кой келди чечен деген убагында аябай болуп турган сөзмөр адам болгон экен. Бирок ошол мезгилде 86 жашта экен. Кой келди чечен. Аны өзү аябай чоң киши болгон экен, карган төбө деп койчу экен да аны. Баягы тоодой болгон чоң киши болгон экен. Анан Жаңгарач би баягы өзүнүн байларын, жигиттерин жиберет да, баргыла, байкап көргүлө дейт да. Эгер алжып калышты эле мүмкүн, алжып калсаң уят болобуз. Эгерде силердин барганыңарды аңдаса, анда алып келгиле дейт экен да. Анан ошондо баягы жаздын, эрте жазда боз үйдүн капчыктын түрүп коюп жаткан экен. Анан төшөккө жатып калган киши экен да. Анан баягы байлар келип ит үрүп, анан кийин атын алып, жигиттер үйгө ассалому алейкум деп киргенде, жигиттер, бу карган төөнүн кереги тийип калган го, болбосо келбейт элеңер деп баягылар кубанып кетишиптир да. Сүйүнүп кетип, анан кийин баягы аксакалды алып барабыз деп, эметсем баса албайт. Карган киши да, бирок акылы тунук. Анан боз үйдүн керегесин бүгүп туруп, анан аттын бир жагына жүк артып, төөгө артып барып, бир жагына жүк артып, бир жагына тиги аксакалды жаткызып, баягы төшөгүн тумчулап, анан алып келиптир баягы согушабыз деген, ошо Бириккен деген жерге. Анан алып келгенде кыргыздын мыкты табыптары менен баягы Багалан козунун шорпосун берип, анан саамал кымыздан берип, чайкаган саамалдан берип, баягы 2-3 күндө кишини бутуна тургузуптур да. Анан согуш башталат дегенде, анан алды менен 2 хан учурашсын дептир да. Баягы дөбөнүн бир жагында Солтоолор, бир жагында Сарбагыштар 10.000ден 20.000 киши, ортосунда биргө 500 аскери менен биргө батыр. Анан баягы 2 хан, Жаңгараш 25 жашта экен. Ормон 32 жашта экен ошондо. Анан экөө баягы учурашыш керек да. Анан экөөнү 2 жигит атты жетелеп барып анан учурашыш керек экен. Анан кой келди чечен Жаңгарачка айтыптыр, эми Жаңгарач балам, хансың, бирок Ормондон кичүүсүң. Ормон душманың болсо да агаң. Салт боюнча кичүү киши саламды биринчи айтыш керек, салам айткын дейт экен. Бирок ээрден оодулба дейт экен да. Анан ат жетелеген баягы жигитке айтат экен,
ассалому алейкум деп салам айтып, экөө кол алышарды, аттын башын тартып коюп алам дейт экен да. Ормон келатып кыжаалат болуп келет экен, мен эми кантип салам айтам? Кичүү болсо, анан айтпай койсо эмне кылабыз деп кыжаалат болуп келатат да. Анан баягы дөөгө келип жакындап калганда анан жаңгарач ассалому алейкум дептир. Ассалому алейкум деп анан экөө баягы кол алыша турган болгондо, баягы жигит койгелди айткандай аттын башын тартып коюптур. Ошондо ормондун көчүгү эрден көтөрүлүп минтип калыптыр да. Анан ошондо анан деп карап турган элге кимиси салам айт деметкен угулган жок да, били угулган жок. Ал убакта микрофон жок. Анан Сарбагыштын Ормонхан ийилип салам берди деген эме болуп калат да. Сарбагыштардын шабайы кичине чөгүп калат. Солтолор болсо, ой биздин ханыбызга ийилип салам берди болуп калат, алыстан көрүп тургандар. Ой тигиндей болду мындай. Анан чечен айтыш болот. Ошол дөөгө шырдакты ала кийисти жайып коюп, эки чеченди алып барып коюп, кымызды эмелердин баарын суусундуктарды коюп коюп, боорусок нандарды коюп коюп, анан чечен айтыш башталат. Анан ал убакта ошол жана микрофондун жоктугунан кылкылдаган эл укпайт да. Анан хандарга эле жеткизип барып турат да, биякта Ормон менен Жаңгарачка эки жигит угуп турат, сыңар тизелеп. Койгелди минтип айтты, Калыгул минтип жооп берди, Калыгул минтип суроо берди, Койгелди минтип жооп берди. Анан экөө эки жакка чаап кетет, ал мезгилде дагы эки жигит келип отурат да, баягы посыльныйлар. Анан ошондой болгондон кийин баягы чынында кара жаак Калыгул эми жаш да, жаш тилинен чаң чыгат экен да. Койгелдини тим эле тырпыратыптыр да аябай эле. Анан Койгелди көксөп абышка да. Анан ал киши айтыптыр. Эми Калыгул балам, чынында мен сага жеңилдим. Мен батамды берейин. Менин деле Койгелди деген атым бар. Кыргыздын учу кыйры мени деле тааныч эле. Эми сен өсүп келаткан баласың, мен сага батамды берейин дейт да. Анан баягы ири түшөт да. Бирок менин бир өтүнүчүм бар, ошону аткарасыңбы дейт. Аткарайын дейт. Анан белиндеги курун чечип туруп, балам буга ошо кумалак чогулта кой дейт. Анан ошол жерде баягы мал жайылган койдун кумалагынан чогултканбы же ошо кумалактай болгон таштардан чогултканбы сыгылып бир топ кылып алып келиптир. Эми балам аны төк деп анан 40-ты сана дептир. Анан муну берге түй деп анан таягы менен берге түй. 60-ты сана берге түй. 80-ди сана берге түй. 100-тү сана берге түй. Анан 5 жерге түйдүрүптүр да. Эми мен батамды берейин, алды менен муну ханың алып барып кел дейт экен да. Ой эмне деп айтам десе, ханың өзү билет. Берип кой эле келе бер дейт экен. Анан баягы шедиреңдеп баягы жер жетип барат да хандын алдына. Буйруса биз жеңдик. Ханым дейт, анан муну сизге бербейди дейт. Анан ой токто дейт, анан токтоп калат да. Анан бул эмне дейт. Чеч дейт, анан чечсе кумалак. Бул эмне 40 кумалак, бул эмне 60 кумалак. Таңды каяктагы жеңген деп туруп камчы менен Калыгулду баштан ары чаап ийет экен да, жондон ары. Чаап ийгенде Койгелди чечен баягы чечен жарышка баратканда айткан экен. Мен эми эчкин жашындай жашым калды. Эгер жеңилсем, менин бир жалгыз тишим бар деп анан бир тиши бар экен, мынтип кыймылдатып ушуну жулуп салгыла дейт экен да, жеңилип калсам. Эгер жеңилип калсам, башымды жерге салып отурам дептир. Жеңе турган болсом, анда тебетейди көк кыргытам, чабылга өткүлө дептир да. Анан баягы карап отурат да тиги абышка дөбөдө. Анан Ормонхан камчы менен Калыгулду жондон ары чапканда тиги киши тебетейин алып туруп көк кыргытып коюптур да. Анан эле тигилер бу Сарбагыштын башынан бак кетти деп эле анан кийин баягы эме болгон, ошондо айтып калат. Баягы адамын өлтүрбөгүлө, бирок малы келин талап алгыла деп анан баягы үйлөрүн өрттөп, малы келин окаттарын талап алып эме болгон да. Анан ошондо кийин Бүргө атабызды Кокондун, бул эми негизинен Кокондун төбөлдөрү менен катуу согушкан да. Кокон төбөлдөрү менен согушуп, анан баягы Кокон хандыгы дагы бул өзүнчө бир чоң баягы бийлик болгон. Коконго дань төлөп турушкан да. Анан баягы кыргыздар көпчүлүк учурда тоң моюндук кылып бербей, керек болсо келсе анан көрөбүз, чабышса чабышабыз деп төлөбөй койгон учурлар көп болгон. Анан аскер менен келип
Анан чынында баягы машыккан, дасыккан аскерлер келип тияғы Ақтала, баягы тиги ат башы Нарынга чейин баягы таласқа барган эметкен чапкан аскерлер. Ошондо Кокондун аскерлери такыр ала албай койгондон кийин Кокон атайын бир Кисабирди, мындайча айтканда, шпионду тыңчыны жиберип, анан ал ошол бригадабыздын баягы куйкасы тилинген болот. Кубат бий Кытайга барганда тилген болот. Анан ошондо чач тарач болуп келет да. Анан уу сыйып алган эме менен бир 2-3 ай жүрүп, анан кийин баягы самтыр. Самтыр ошол келип, анан кийин ууланган чач тарач менен лезвие менен башын куйкасын тилип коюп, анан кийин баягы тилинген куйканы эме кылып ошондон өлөт да. Анан ошондо Акшербет деген эжебиз, бригадабыздын кызы, бул баягы Солтонун хандары барганда ошо кошуп атат дейт. Алар эми баягы сырт бош үйдө турат да, наркы бош үйдө кошуп атат. Анан Долононун топпу так толгоп алган ханатам, Сарбагычтан Солтону коргоп алган ханатам, Карагайдын какпутак кайрып алган ханатам, Сарбагычтан Солтону айырып алган ханатам деп кошуп атат дейт да. Анан баягы Канайдын ачуусу келип, чөнтөгүнөн кестигин алып, макисин, анан отурган кийишти тилибиптир да. Бул качан эле бул биргө бизди коргоду эле, качан эле эметтеле деп, анан баягы кеттик, эмнени базактайт деген экен да. Ошо жерде кое туруңуз, дагы биягын кошсун деп, анан кийин анан балам кайра кошчу дейт экен да. Анан ошондон тиги Акшербет анан кайра кошуп атат дейт. Солто келет дегенде Сарбагычтын кыз келин ычкырын чечип сийбеген, Солто келет дегенде Сарбагычтын балдары жалбырака эчкини сааса ийбеген деп кошуптур да. Анан ушундай кошкондон кийин мына ушинтип кошпойбу деп, анан кийин баягы отуруп калган дейт. Ушу бригадабыздын. Мен бир нерсени кошуп коеюн, эми промес болуп калбасын. Урматтуу замандаштар, бул жанагы Каражак Калыгул деп атпайбы? Бул деген Ормондун агасы Олия Калыгул эмес. Бул Сатып алдынын Кубатынын Калыгулу. Бул дагы өзүнчө чечим болгон. Ошо Каражак Калыгул жөнүндө сөз болуп жатат. Олия Калыгул деген Ормондун агасы 6-7 жаш. Ормондон бир топ улуу болгон. 6-7 жаш улуу. Ормон ханды могул эмеде хан көтөргөндө, Орто Токойдо хан көтөргөндө, ошондо Калыгул Олиянын ролу өтө чоң болгон. Алды менен Ормон менен сүйлөшүп алып, анан кийин булар тактикалык жол менен Ормонду хан көтөргөн да. Тигил эмеде баягы Сарбагыч Солтонун чабышында бул Каражак Калыгул, бул Ормон хан 32-де болсо, тигил 25-теги болуп атат. Ошол Каражак Калыгул деп коет. Ошол эки Калыгул бар, ошону. Демге дагы бир айтып коеюн, баягы да түшүнүш болуп калбасын. Жанагы өзүң айтып атпайсың, жанагы кой келди чечем менен тиги айтышты депчи. Эми жанагы Акшербет кийин бирге атасы каза болгондо кошуп атпайбы? Солтону коргоп калган Сарбагычтан атам деп. Ошондо дагы кестикти алып чыгып, качан менен бирге коргоп жүрдү деп кесип жибербедиби? Ооба. Ошонун экинчи варианты мындай айтылат. Жан бирге келбедиби? Өкмөргө тең мен жакшымын. Мен кимге жардамдашышым керек дегенде, сен өзүң айткандай тери кат жөнөтүп, булар кат жөнөтүп туруп алганда, мына уруш башталат дегенде жана Тукал ачуу кыйкырып бар эмес, бакырып каратал деп тиги Солтон тараптан кыйкырып калганда, Сарбагыч бирге кошулуп кеткен экен деп качып чыкканда. Ошол жанагы Солтондун жанагы канайын жини келген ошол, качанма бирге эме бер деп кесип жиберген. Анан жанагы карый айтып атпайбы, канай уулум сага жакпай калды окшойт бул Акшербеттин эмеси. Кайра кошчу дебедиби? Кайра кошкон жана өзүң айткан. Анан бул жерде ошо Акшербет эжекебиз дагы аябай мындай зирек болгон экен. Анан бул негизи Кубат бий менен Бүргө батырдын экөөнүн ортосунда дагы конфликт болгон. Экөөнүн ортосундагы мамилеси дагы ага менен ининин ортосундагыдай мамиле болгон. Бул дагы өзүнчө бир айта кете турган тарыхый окуя да. Бүргө батырды ошол жигитинин жанагындай ачуу кыйкырыгы бар экенин Кытайдын императору угуп, анан Бүргө батырды чакырат экен да, конокко чакырат да.
Анан ошо тукалды алып дагы бир жигити менен 2-3 жигити менен эле барат экен. Анан кетип атканда жолдо акча алтыраттан өтүп баратат да. Жолдо баягы Кубат бий отурат да. Кубат бий отурат, анан барып Кубат бийге учураша кетейин деп, анан чек арада кайтарып отурат да. Уруксат сурайын дейт. Уруксат сурайын дейт. Анан барса жок экен да, Салбурунга чыгып кеткен. Анан 1-2 күн күтөт, жок. Анан кийин коем кайра келатканда учурашармын, кете берели, жолдон калбайт, анан кете беришет да. Анан барып император менен жолугуп, анан кийин кайра келатып, анан кийин ортодон 1-2 жыл өтүп кетет да. Анан алыс жолдо ат менен барышкан, түнөп конуп дегендей. Анан келсе Кубат бий үйүндө экен да. Анан жигиттерин айтат экен, бир өргө тигип бергиле, эс алсын деп кабыл албай коет экен да. Анан баягы козу союп берип коюп, тамагын берет, ичимдик жана кымызын берет дегендей, ачыткан жанагы кымыздын ачытканынан берет. Анан ошентип 40 күн кабыл албай коюптур да. Же кетирбейт, же кабыл албайт. Анан 41-күн дегенде анан баарынан келсин деп атат дегенде анан барат да, баарынан. Жигиттер кармагыла дейт да. Анан баягы кармаганда эмне үчүн уруксаты жок кетесиң. Баягы Кытайдын императору рубин берет, кызыл таш берет да. Анан рубинди тартуу кылып Кубат бийге берет. Анан анысын алат, бирок кандай кийинкилерге дагы сабак болсун деп туруп, анан уруксаты жок кеткенде анан куйкасын тилдирип туруп, анан туз менен жылкынын жалын майдалап туруп, анан баягы тилген жерге септирип коет да. Анан ошол кийин башында ошондо да кан кеткен эмес экен. Кан кеткен эмес да, эч эме болгон эмес. Анан бул жерде Бүргөнүн дагы баатырлыгы, бул өзүнчө бир нече саат айта берсе боло тургандай окуя. Бул Бүргө баатыр кийин Кубат бий Ажыбекти аткага кудасы болгон, Ажыбекке келип конок болуп, анан бул бияк менен чүй менен барып, тиги Мерке, Кулам менен Жамбыл аркылуу барганда, Тарас аркылуу барып конок болуп, таластын төмөн жагында, анан кайра мындай кетип калсам, Бүргө угуп калса, аябай менден коркуп, өч алат деп коркуп келбей койду деп, анан мындай таластын ичи менен кетели деп. Бирок жигиттерин айтыптыр, жигиттер сак болгула. Сак болгула, мен куйкасын тилдим элем, бул биздин баарыбыздын куйкабызды тилиши мүмкүн. Деп ал убакта Бүргөнүн аты дагы Каранын ханы Кан Бүргө деп атагы чыгып, баатыр атанып калган кези. Анан Бүргө баатыр, Бүргө атабыз ошол эмеде тосуп алат, Кубат бийди жигиттери менен тосуп алып, тай союп, коноктоп, анан 1-2 күн коноктойт. Анан баягы өзү узатып, өтмөккө чейин узатып барат да. Анан баягылардын ичкени, ирим жегени желим болуп, түндө суктабай, түндө келип куйкабызды тилет деп, тамакка уу берип коебу деп, аябай сак болушат да. Анан жолдон буктурма жаткан окшойт деп, анан баягы Бүргө баатыр узатып коюп, кайра кайтып кеткенден кийин бир топ убакытка чейин, бир топ жерге чейин келсе эчтеке жок. Буктурма жок, эчтеке жок. Анан Кубат бий айтат экен, аятта уят болдук. Жүргүлө эми кайра баралы деп. Анан кайра кайтып, Бүргөнүн артынан келип, анан өзүнүн жанагындай арам оюн ортого салып, ушундай болду эле, эми чыны менен баатыр экенсиң. Эми экөөбүз кудалашалы деп, анан ошо Агыш Айбек деген баласына, анан Бүргөнүн Кубат бийдин баласы да, анан Агыш Айбек деген баласына Бүргө атабыздын Акшербет деген кызын кудалайт да. Анан баягы Агыш Айбек Акшербеттен тукум жок. Байыркы эмеде ошол айтылып калат. Баягы Чыңгызханда деле Чыңгызханды атасы баягы кудалаган жерине таштап кетип атпайбы? Эсүгей уулун таштап, анан 1 жылдан кийин келип алып кетип атпайбы? Балдар көнсүн деп. Анан берде Агыш Айбекти таштап кетет экен. Анан бул аябай эрке өскөн бала экен да. Анан Акшербет эжебиз жакпайт да. Эми бул эрке бала экен, эми мен буга кантип тием, анан эмне деп баягы атасына, эми энесине айтат, анан энеси атасына айтат дегендей. Анан Бүргө атабыз, балам, куйкам курушуп турат, келип укалап берчи дейт экен да.
Анан Акшербет эжекебиз келип атасынын башын баягы кармаласа эле кыйма чийме тилинген да. Анан чочуп кетет экен. Ой ата, бул тиги өзүңүз хан болуп турсаңыз, анан сиздин башыңызды ким мындай чийген, тилген десе, анан кийин кайнатаң тилген эмеспи дейт экен да. Анан деп анан менин атам Каранын ханы Гамбүргөнүн башын тилген болсо, анда элди жөн койбойт турбайбы, окуй мен барайын деп анан кийин кеткен. Ошондо барган экен да. Анан 1 жылдан кийин алып кеткен. Бирок эми алардан урук барбы, жокпу? Тукум жок дейт аларда. Мен чынында иликтеп көргөн жокмун. Мен карап Балким дагы иликтеп көрүш керек да. Агышай менен Акшербеттен жок дейт ошо тукум негедир. Анан кийинки атабыз, мен өзүмдүн чоң атам Токтогазынын атасы Жүсүпбек жөнүндө дагы айтып берейин. Жүсүпбек бул 12 жашында бул Кокондун бир табыбы таласка келип, анан баягы чөп чогултат экен да, дары чөптөрдү чогултуп, анан бөдөнө кармап эметип жүргөндө, анан баягы бала кызыгып Кокондун тиги табыбына, анан чөп чогултушуп берип, эме кылган, бөдөнө кармашып жардам бериптир да, анан жагып калыптыр. Анан ошо энебизден, чоң энебизден атасы өлүп калып, анан баягы жетим калган кез экен да, 12 жашында. Анан бочо атабыз ошол талас өрөөнүндө 40 жигит кармагандардын эң акыркысы ошо бочо атабыз болгон экен. Анан бочонун уулу Жүсүпбек болуп атат. Анан Жүсүпбек чоң атабызды ошо Кокондун ордого алып кетишет да. Анан ордого алып кетип, ордодо тарбия алып, ордонун жана табыпчылыктын өнөрлөрүн үйрөнүп, анан Шералы хандын Урбүбү деген кызына үйлөндүрүшүп, анан таласка наместник кылып жиберет да Жүсүпбек атабызды. Ошондо таласка келип, 25 жашында таласка келип, таласты бийлеп турат. Анан 37-ге чыкканда Байтик баатыр конокко чакырып, анан 1-2 жигити менен келген экен. Анан баягы коноктоп, анан кайра кетип атканда жолдон өлтүртүп коет да. Ошо биринчи Байтик баатыр менин чоң атам Жүсүпбекти өлтүртөт. Анан Рахматулланы, Токмоктун бегин Рахматулланы эметет, экөө тең Кокондун баягы наместниктери болуп атпайбы. Анан талас жергесинде айтып калышат, Жүсүпбек чоң атабыз жөнүндө бул кара түймөгө операция жасаган экен. Кара түймө деген аппендицит да, койдун каржылыгинен скальпель жасап, анан ошону эме кылып туруп, анан кара түймөнү алган табып болгон экен, бир табыпчылык жагы. Анан чөп жар менен эл дарылаган. Анан баягы Кокондун наместниги тиги Шералы хандын ал убакта Кудайыр хан болуп турган, Кудайыр хандын баягы күйөө баласы деп, анан эл дагы эме болгон экен да, баягы почет менен эме менен карашкан, баягы салыгын жыйнап жөнөтүп турганын жөнөтүп Коконго эме кылып турган. Анан кийин ошондо 37 жашында Токтогазы чоң атабыз 3 жашында калып атат да. Жап-жаш эле 37 жашында тиги Байтик баатыр өлтүртүп коюп атат. Себеби Байтик тиги Жүсүп чоң атабызга бул Санжырада Кушчу Жүсүп деп айтылат. Ошо айтыптыр, могу саяктардан бир нече жерди сурап бер, арендага сурап бер дейт экен да. Анан болбой калганбы, бир эме, анан кийин келип Байтикке ошо эшек эмес, ат эмес, анги кулга салам де, кыргыз эмес, сарт эмес, манги кулга салам де деп айтты деп коюптур да. Тамаша чыңгарлаштырып. Анан Байтик ошого дагы кекенип калып, балким ошондон улам өлтүрдүбү же бул орустар менен каталышып, анан орустар капитан деген чын берген да Байтикке. Ошол как раз бул 1867 жылы болуп атат да. Өлтүртүп. Темирбек, сөзүңө ыраазы. Бул жерде толуктап кетели. Жанагы Кушчу Жүсүп деп атпайсың? Анда чоң атаң бол. Чоң атам да. Анда Кушчу Жүсүп болсо, ал жана Чычкак Рысбек менен деги Сусамырда жайыт сурап баргандагы ошол ошол да. Ошол. Анда Байтиктен өткөндө жер сурат. Байтик сурат. Аны Кушчу Жүсүп айткан эмес, аны Чычкак Рысбек деп өзүнүн арасында бузуп айтып койгон жанагы сөздү. Айтып, анан Кушчу Жүсүпбек да ошонун арасында болчу да анда.
туурабы? Ошол тигил эми баягы Кокондун наместниги болгондон кийин сенин сөзүң өтөп жер сурап бер деп айтканда. Чычкан Рысбек айткан. Баягы ким бербедиби жерди? Саяк бербеди Суусамырда. Жер табылат, Байтикке берем деп берди. Бирок Чычкак Рысбек өзүнө бир солто эле. Жанагы Кушчу Жусупов айтып атпайбы? Силер унчукпай эле боло, мен жоогун мен жооп берем деп. Ошол жан жооп берген. Ошондон эме турган, өч алган турбайбы анда? Ошол бир жагы ошол өч алгышы, экинчи жагы жанагы Россия менен Коконго каршы орустарга кошулабыз деп баягы ыктыярдуу түрдө кошулабыз деген нерсе дагы ошол чыгып атат да, ошонун эмеси дагы. Анан бул ушундай болуп атат. Анан Токтогазы чоң атабыз дагы 3 жашында жетим калып, анан энеси жаш эле келин да. Бир эжеси болгон, анан кийин чоң атабыз болуп атат да. Токтогаз 3 жашында калып атат. Анан баягы кыргыздын салты боюнча эр адам өлгөндө аялын кетиришчи эмес да. Кетирбей эле кайнысына же кайнагасына алып берип койгон. Анан ошол Урбү энебизди 60 жаштагы Турсун деген кайнагасына нике кыйып коюшкан да. Анан ошо менен энебиз чоң энебиз Турсун чоң атабызга жар болуп кетип атат. Жетим бала менен кыз чоң энесинин колунда калып атат да. Анан чоң энеси Бек баланын колунда калып атат. Анан бочонун зайыбы Бек бала да. Анан Бек бала энебиз айылга баягы келип калган молдолор болсо ошолорго кирин жууп берип, тамагын жасап берип, анан ушу жетимчеме бир сабак берип койсоңуз деп анан ошо тамга тааныткан экен да. Анан ошондо талаш жергесинде элдер айтат, Токтогазы окубай молдо болду, үйрөнбөй уста болду деп. Анан бул өзү жыгаччылык менен устачылык жайы болгон. Бүгүнкү күндө ошол чоң атабыздын жасаган боз үйлөрү, шкафтары, ар кандай жасаган буюмдары ошо бүгүнкү күнгө чейин элдин колунда, өзүбүздүн колубузда дагы бар да. Анан Токтогаздын мечити деген мечит бар талас жергесинде. Анан бул киши 12-жылы падыша өкмөтүнө Ташкенттеги жарым губернатор да эми жарым падыша деп койгон. Ошого улам кат жазып отуруп, жер бөлдүрүп, анан дыйканчылык эмесин түзгөн да. Өзүнүн туугандарын, ошол жаман кыздын балдарын 40 түтүндү чогултуп, анан дыйканчылык кылат. Бирок бул ошол убактагы байларга, бийлерге жаккан эмес да. Анан жакпагандыктан эгин бышып атканда тарып айдашкан экен, жылкысын жайып ирет да. Анан ошондон чатак чыгат. Анан бул падыша өкмөтүнө каршы эметти деп тиги бай менен манаптар 7-8 биригип мөөрүн коюп туруп анан губернаторго ушундай булар бөлүнүп алып, бизге тынчтык бербей атат деп актыяшышат да. Анан Кобушев деген пристав аскер менен келип анан кийин баягы чатак болот да, атышуу болот. Анан ошондо 22 адамды 14-жылы анан кийин октябрь айында алып барып Жамбылдын түрмөсүнө камайт да. Анан 15 жылга кесилет. 15-жылы Түркистанский военный соттоп коет, аскердик соттоп. Анан Мырзакелди, Байсары, Токтогазы үчөөнүн 15 жылга кесет да. Анан 3 жыл, 5 жыл деп отуруп, анан кийин бир тобун уже 1 жылдан ашык түрмөдө отурушат. Анан приговорду күтүп, сотту күтүп, түрмөдө, Жамбыл түрмөсүндө отурат. Анан ошондо 17-син чыгарат, калгандарын эметет да. Анан бирок Сибирге айдалат. Сибирден анан жолдо кетип атканда бирөөсү өлөт. Анан бирөөсү качканда анан Байсары деген чоң атабызды атып коюшат да жолдон. Анан Токтогаз чоң атабыз качып келет. 16-жылы качып келип, анан эми бул 1864-жылы туулган, анан 33-жылы өлдү да. Анан качып келип, баягы күзүндө качып келген экен, аскер келатат дегенде чоң энебиз элечегин кийгизип, баягы аял кылып чака менен сууга жибериптир бир жолу калып калганда. Экинчи жолу келгенде капысынан келип калып, анан баягы эгин жыйнап атканда экен, таруу менен кошо капка салып туруп анан жыйып коюптур да. Анан таппай, анан баягы каптарды кылычтап кеткенде, ошондо омурткасына кылыч сайылып, бир топ кан, бирок үн чыгарган эмес экен. Ошондой окуялар бар да.
Кийин Октябрь революциясы орногондон кийин 19-жылы Компартиянын катарына өтүп, Жамбылда Союз кошчунун съезди болгондо ошол жерде чыгып сүйлөптүр. Анан баягы коммунист катары Компартиянын катарына өтүп, анан медресе деп мектептеми ошо балдарды окутуп, анан 33-жыл болгондо дүйнөдөн кайткан да. Эми Темирбек, бүгүн келип кошчу уруусу жөнүндө жакшы маек бердиң. Биз абдан ыраазыбыз. Мен ойлойм, жаштарга, тегиз эле өзүнүн уруусуна, кыргыз элинин тарыхына кызыккан жаштарга бул жакшы сабак болуш керек. Бул сөз дагы бүткөн жок. Эмкисинде улантабыз. Бүгүн убакыттын аздыгына байланыштуу бүгүн токтотуп туралы. Эмкиде көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.